Коронавирус күчөп турган июль айында сатылып алынган 13 тез жардам унаасынын айланасындагы ызычуу кайрадан көңүл чордонунда. Аларды сатып алууда мамлекетке 25 миллион сом зыян келтирилгени белгилүү болду. Аталган фактынын негизинде кечээ күнү экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы кылмыш ишин козгоду. Ага ылайык саламаттыкты сактоо, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жана башка органдардын кызматкерлери кызмат абалынан каянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча айыпталууда. Государственной службы по борьбе с экономическими преступлениями. Тергөө амалдары учурунда министрликтин жооптуу кызматкерлери 13 тез жардам унаасын жогорулатылган баада сатып алганы аныкталды. Жогорудагы фактыга тиешеси бар башка жогорку кызматтагы аткаргерлерди аныктоо иштери жүрүп жатат. Июль айында Саламаттыкты сактоо министрлиги 765 000 долларга 13 тез жардам унаасын сатып алган. Мекеменин маалыматына таянсак, Ford Transit үлгүсүндөгү 3 машина 90 000 доллардан алынган. Калганы дизель менен жүрүүчү Газель Соболь үлгүсүндөгү 10 машинанын ар бири болжол менен 49 000 доллардан айланган. Бирок коомчулукта бул өтө кымбат сатылып алынды деп сын пикирлерди пайда кылган. Ага кошумча жогору баага алынган тез жардам унааларынын бири Ысык Көл областык аймактык ооруканасына жеткирилген. Паратканда боом капчыгайында бузулуп жолдо калган. Мындан кийин машиналардын сапатына күмөн санагандар көйгөн. Да, мына жана жаңы келген скорыйларыбыз 50 канча миң долларга келген скорыйлар. Байке мына жолдо катары бузулуп келди, аркасынан жан атам бери келди. Газель Соболь үлгүсүндөгү 10 тез жардам унаасы аймактарга бөлүнүп берилген. Ал эми Ford Transit үлгүсүндөгү 3 тез жардам Ош, Жалал-Абад жана Бишкек шаарларына бөлүнгөн. Тез жардам унаалары дүйнөлүк банктын эсебинен алынгандыктан тендер менен өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдындагы долбоорлорду ишке ашыруу бөлүмү алектенген. Бөлүм жетекчисинин айтымында экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы тарабынан козголгон кылмыш иши тууралуу жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу билишкен. Сентябрдын аягында тендерге тиешелүү 3 кызматкер сотко чейинки өндүрүштүн негизинде аскер прокуратурасына суракка чакырылыптыр. Ошондой эле тендердин документтеринин түп нускасы аскер прокуратурасына өткөрүлүп берилгенин айтууда. Аскер прокуратурасына сентябрдын аягында, октябрдын башында барып тендерге байланыштуу суроолорго жооп берип келдик. Бөлүмдүн финансисти сатып алуулар боюнча башка адис жана мен болуп бардык. Балким алар ишти финанс полициясына өткөрүп беришкен, бирок биз андан кабардар эмеспиз. Алынган тез жардам унаалары баасына жооп берет дейт Бишкек тез жардам кызматынын реанимация бөлүмүнүн башчысы Егор Борисов. Айтымында тез жардам унааларында бейтапка алгачкы жардам көрсөтүү үчүн бардык жабдуулар бар. 13 унаанын 3-ө 2-чи класстагы реанимабиль болуп эсептелет. Анда кубаттоочу шаймандар менен жасалма дем алдыруучу аппараттар орнотулган. Эти машины они закупались в рамках подготовки. Коронавирус менен күрөшүү үчүн сатылып алынган машина болгондуктан COVID-19 оор түрү менен ооруганда жардам көрсөтүү үчүн алынган. Андагы аппараттардын баасы да жогору. Социалдык тармакта Газель Соболь унаасы заводдо 1 миллион рубль турат деп жазып жатышат. Бирок ал эч кандай жабдыктары жок баасы экенин түшүнүү керек. Ичиндеги медициналык жабдыктар деле унаанын жарым баасы болушу мүмкүн. Реанимация үчүн жүрөккө кубат берүүчү бир эле жабдык 5-6 миң доллар турат. Мен түшүнбөй турам. Сатылып алынган баалар адекваттуу эле баалар. Тез жардам унааларына байланыштуу жаңжал буга чейин да болгон. 3 жылдан бери жаңы 15 тез жардам унаасы иштетилбей, унаа токтотуучу жайда чаң басып турат. 2017 жылы Германиянын өнүктүрүү банкынын каржылоосунда 15 тез жардам унаасы алынган, бирок машиналар белгиленген убакыттан жарым жыл кечигип алынып келинген. Анын үстүнө тез жардам унаалары талапка жооп бербей, алардын бардыгында кемчиликтер болгон үчүн азыр колдонулбай турат. Анткени бир катар техникалык мүчүлүштүктөрдөн улам министрлик ал унааларды албай койгон. Рахат Жаныбекова, Турган Ниязов, НТС.